Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Бухари, Муслимде келген, муттафакун алей бул хадис. Ан Аби Муса ал Ашариден, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Инна масалул жалиси солих ва жалиси су ка хамилил миск». Жакшы, солих адам менен отурган мисалы жана жаман адам менен отургандын мисалы, бирге отуруу айырмасы ушундай: жакшы адам болсо, бул кадимки жанагы атыр, миск саткандай дейт. Ал эми жаман адам болсо, жанагы темир устадай, от менен, темир менен иштеген жерде. Миск имма ан юхдиyak. Миск, атыр саткан адам жанына барсаң, же сага жыты жугат, ва имман табтаа минху, же андан сен сатып аласың ушул жыттуу нерсени, атырды, ва имман тажида минху рихан тойиба, же болбосо сен андан жакшы жытты жыттайсың. Ал эми темир устада, от менен иштеген темир устада, кири имма ан яхрикака thiyabak, жакын жолосоң, кийимиң күйүп кетет, оту чачырап, ва имма ан тажида минху рихан, же ошондой жагымсыз, рихан мунтина, жагымсыз жана темирди күйгүзгөндөй жыт келет. Мына ушул хадистин түшүндүрмөсүн алабыз. Ошол жакшы адам менен жүрүү, жакшы адам менен жанашуу, жаман адам менен жүрүү, жаман мажлистерде отуруу кандай адамдын жашоосуна терс таасир берет экен, жакшы адамдар менен жүрүү кандай ийгиликке жетет экен, ошол жөнүндө өтөбүз. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам башка бир хадисинде айткандай: «Ал мару ала дини халили, фальянзур ахадукум ман юхалил». Адам баласы досунун дининде болот, ошондуктан силер карагыла ким менен жүрүп атканыңарды дейт. Кыргызда баягы сөз айтат го, сыныктан башканын баары жугат деп. Жакшыга жанаш, жамандан адаш, жакшы менен жүрсөң, жетесиң мураска, жаман менен жүрсөң, каласың уятка деген ушул баары бекер айтылган эмес, туугандар. Адам баласынын жашоосунда жоро жолдош, жакын адамдар, санаалаштар, сырдаштар, отургандар, жакындар, баардыгы таасири чоң адамдын, адам жашоосунун өзгөрүүсүнө, же бактылуу болушуна, же бактысыз болушуна. Кыямат кайымда дагы Куранда Фуркан сүрөсүнүн 27-аятында айтат: эгер жаман адамдар менен адам жүрүп кала турган болсо, өкүнүч болот кыямат күнүндө, жана жакшы адамдар менен жүрүп кала турган болсо, кыямат күндө дагы эң чоң бир жеңишке жетүүнүн, ийгиликке жетүүнүн, Аллахтын ыраазысына жетип калуунун дагы бирден бир чоң себептери жакшы адамдар менен жүрүү. Мына бул хадисте дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаман адам менен отуруп, жакшы адам менен отурганды мындай күнүмдүк жашообузда биз көргөн нерсе менен мисалдап берди да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ушундай хадистери көп келет, маанабий нерсени биз көргөн нерсе менен мисалдап берет. Жакшы адамдын таасири, жаман адамдын таасири кандай экен деп. Жакшы адам менен жүрсөң, жок эле дегенде жыты жугат денеңе, же сатып аласың жакшы жытты, же болбосо жыттап кетесиң ушундай жакшы жытты, пайдасыз кетпейт экенсиң. Ал эми темир устадан жанына барсаң, чок ыргып кийимиңди күйгүзөт, же жаман жытты жыттайсың, себеби деген ал жерде жаман жыт. Бул деген сөз темир устанын жаман деген жок, бул мисалдап атат. Мына ошол кыямат кайымда өкүнүч, эң чоң өкүнүч. Фуркан сүрөсүнүн 27-аятында Алла Таала айтат: Ал күнү дейт, залымдар, Аллахты тааныбай бул дүйнөдөн өтүп кеткен адамдар колдорун, манжаларын тиштеп аттаганат: бул дүйнөдө пайгамбарды бир жол кармап тутуп алсам болмок, пайгамбарды ээрчип калсам болмок, ошонун жолун ээрчип деп өкүнүп атат. Эң биринчи өкүнгөн эмне экен? Пайгамбарды ээрчибей койгону. Я лайтани, бул я лайтани, башын мыкчып алып туруп кармап, шорум курсун деп өкүнөт го адам. Ошентип өкүнөт дейт: аттиң ай, Аллахтын элчисин ээрчип калбай, ошонун жолун тутуп калбай деп. Экинчи өкүнгөнүн караңыздар, эмне деп өкүнөт экен? Я вайлата лайтани лам аттахид фулана халила. Шорум курусун, ай, шорум курусун, баланчаны дос кылбай эле койсом болмок экен деп адам өкүнүп атат. Пайгамбарды ээрчибей койгондон кийинки эле өкүнгөнү эмнеге экен? Баланчаны мени жакын тутпай эле койсом болмок экен ошону деп. Эмнеге? Себеби ал мени мага келген зикирден, мындайча айтканда, Курандан, хидаяттан, Аллах Тааламдын жолунан тосту, адаштырып салды. Шайтан инсанды жардамсыз таштап коет турбайбы деп. Жин шайтандар бар бул дүйнөдө адамды азгыра турган, жана адам шайтандар бар. Мына ушул адам шайтан, адамдын жакын жүргөндөрү мына бул дүйнөдөн жакшылыктан тосуп салат. Бул нерсе мына жашоодо эле, практикада канча көрүп келебиз: бузулуп кетишине дагы, кандай бир зыяндарга учурашына дагы, жаман болуп кетишине дагы, түрмөгө түшүп калышына дагы, уурулук болушуна дагы. Эми айтып отурсаң, ошол адамдын жашоодо туура эмес жака, багытка өзгөрүп кеткени, бузулуп кеткенине бирден бир чоң себеп ошо жакын адамдар, жанында жүргөндөрү. Ошон үчүн жакшы адамдар менен жүрөйлү, жакшы адамдар менен отуралы. Жаман адамдардын бир жаман жери, Аллах сактасын, кутулбайт экенсиң да булардан. Өлсөң да кутулбайсың да булардан. Эмнеге? Себеби ушулар менен жаман иште шериктеш болуп, туура эмес иштерди кылып алгансың. Ошону менен өлсө да адам кабырга келе берет. Ошонун туура эмес иштеги күнөө иштер бул дүйнөдө калып калган. Ошондой туура эмес ишти дагы бир адамдар кылып жүргөн болсо, ошонун күнөөсү токтобостон кабырына келе берет. Качан ушул жаман иш токтомойчу, биякта түзүп кеткен жаман иштердин күнөөсү бара берет. Экинчи, ушул жаман адамдар менен жүрүүдөгү коркунуч: адам жаман өлүм менен ыймансыз өтүп кетүү коркунучу бар. Эгерде ошондой адамдардан арылып, алыстап, жакшы адамдарга кошулбай жүрө бере турган болсо, оозуна келме келбей, жаман өлүм менен, капырчылык менен өтүп кетүү коркунучу бар. Бул нерсе пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам доорунда да болгон. Ошол эле Аби Толип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын абакеси, кандай динге жардам берди? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ишенген, чыныгы пайгамбар экенине болгон. Ошо коомундагы адамдардын сөзүнөн ата бабамдын динимди таштап салдым деп айтат, өзүмдүн неберемдин динимди ээрчип кетти деп айтат, баланча эмне дейт, түгүнчө эмне дейт, курайш эли эмне дейт деп, ошондой кур намыс, эл эмне дейт деп жүрдү. Жаны чыгаар алдында да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип: «Абаке, ла илаха айтып коюңузчу, мен сизге кыямат кайымда талабыңызды талашайын», — деди. Абакеси капыр болуп өтүп кетти. Бирок ошол кимдер себеп десе, жаны чыгаар алдында башында Абу Жахил менен Абдулла ибн Умайя деген капырлардын башчылары турган, шериктештер, жакын деген адамдар кандай таасирин берди? «Эй, сен эмне, атакеңдин, өзүңдүн ата бабаңдын дининен баш тартасыңбы?» — деп бир сөзү менен айтып койду. Аларды бир карап, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир карап өтүп кетти, келмени айта албай. Болбосо бул киши эмне деген? Абу Толип кандай пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келгенде байлыгын сарптап, Меккенин мушриктеринин зыяндарынан коргоп, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кыйынчылыктарда бирге болгон, ичинде ишенген, бирок ушул ыйманын сыртка чыгарылган эмес. Мына өлөр алдында дагы ушу келме менен өтүп кетпестен, достору келип, жаны чыкканча азгырып туруп алды да. Өзүнүн белгилүү сөзү бар: Дина мин хайри адьяни динан. Мен билдим, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын дини бул эң жакшы дин, адамдарга берилген. Ау хазар мусаббатин самхан бидалика мубина деген белгилүү сөзү бар. Муну алдындардын баары айтып кетет. Эгерде ушул коомдагы жемелөө сөздөр болбогондо, мага сөгүш болбогондо, ушундай эскертүү жана коомдо айтпадыкпы, ошо мусулман болгондон кийин ага чородолоштор, мушриктер, Меккенин башчылары, давление, ушундай нерселер болбогондо, мен бул динди ачык эле кабыл кылмакмын деген ушундай белгилүү сөзү бар. Ошон үчүн коркуш керек жаман өлүм менен өлүп кетүүдөн. Ошол эле үчүнчүсү, жакшы адамдар менен жүрүүдө адам оңолуп, тобо кылып, жакшы өлүм менен өлүп кетишке чоң мүмкүнчүлүк. Буга окуя өзүңүздөргө белгилүү болгондой, баягы хадистерде келет го, бул сох хадистердин биринде белгилүү окуя: 99 адамды өлтүргөн адам. Анан 100-гө барып айтат да: «Мен, мага тобо барбы, ушунча ушунча адам өлтүрдүм», — дегенде, «Сага тобо жок» дегенде, 100 кылып анын да башын алып салат. Анан башка бир илимдүү адамга барат. Илимдүү адамга барганда: «Сени менен Аллахтын ортосунда ким тоссун тобону?» — деп. Илимдүү адамдар, көрдүңүздөрбү, ушуну сураганда да илимдүү адамдардан сураш керек. Туура эмес адамдардан, илими жок адамдардан сурап алган болсок, өзүбүздү да курутабыз, илими жок адамды да курутабыз. Илимдүү адам мага багыт берди, жер котор деди, бул чөйрө жаман деди, жакшы жерге бар деди. Мына ошол жарым жолдон барып өлүп, бул белгилүү, кыскасы, ал адам тобо кылып, жер которуп, жакшы чөйрөгө баратып өлүп, адам бейишке кирген. Мына ушул жерден да аалымдар айтат: жаман адамдардын таасиринен, ошол жерден алыс болуу, жакшы чөйрөгө кетүү, жакшы адамдар менен жүрүү. Төртүнчүсү, ушундай жоро жолдоштор, жакшы адамдар менен отуруу, ыймандуу адамдар менен, солих адамдар менен отуруу биргеликте, Ибн Кайым рахимахулла айтат, адамдын жашоосун өзгөртөт. Күмөндө жүрсөң, якинге чыгарат сени. Рия кылып жүргөн болсоң, ихласка чыгарат. Гапилетте, кайдыгерликте жүрсөң, зикирге чыгарат сени, Аллахты эстөөгө. Фил ахира. Дүйнөгө малынып, башыңды дүйнөгө салып, кул болуп жүргөн жериңен сен акыретти таанытат, сага акыретке болгон каалооңду ойготот жакшы адамдар менен жүрүү. Кибр иля таваду. Боюн көтөрүп, керсейип жүргөн болсоң, өзүңдү тааныбай, кичипейил кылат сени. Насыйха. Жаман ниетте жүргөн болсоң, жакшы ниетте болосуң, жакшы ойдо болуп каласың. Игататул деген китебинде келген. Бул деген сөз эмне десе, жакшы адамдар менен отуруу, жакшы адамдар менен жүрүү, жакшы адамдардын кебин угуу, сөзүн угуу адамдын жашоосун өзгөртөт, өзгөрөт адам баласы. Мына азыр айрымдар көп жазат го ошентип: «Жалкоомун, өзүмдү өзүм башкара албай атам, убакытымды өлтүрүп атам, эч нерсеге көңүлүм тартпайт», — деп. Өкүнүчтүү да, карап сурап көрсөң эле, ошол Фейсбукта отурат экен, Инстаграмда отурат экен, соц тармактарга башын байлап алган да, ушак нерселерди окуйт. Анан кантип өзгөрсүн ал адам? Адамдын жүрөгү айнектей да, назик болот. Жанагындай ак пахтадай болот. Эмнени көрө берсе, эмнени угу берсе, ошол нерсе. Жана пахтаны сүткө салып туруп сыксаң, сүт чыгат, сууга салып туруп сыксаң, суу чыгат, ылай сууга салып туруп сыксаң, ылай суу чыгат. Мына, адам жүрөгү ушундай: эмнени угу берсең, ошол нерсе денеңе чыгат. Жакшыны уксаң, жакшы болосуң, жаманды уксаң, жаман болосуң. Таасири берет адамга, бербей койбойт. Ошон үчүн баягы айттык го жогоруда, сыныктан башканы баары жугат деп. Анан ошондой адашышат экен да. Баягы жакшы дос десе эле, баягы живой көрүп отуруш, мындай мындай деп. Жок, адам кыямат кайымда жана «аттиң ай, мени адаштырып салды, ушулардан алыс болбой» деген аалымдар айтат. Бүгүнкү күндө дос деген сен менен жакын жүргөн адам, отурган адам, бул обязательно живой адам эмес. Сен эмне менен алек болсоң, ошол дагы сен менен шериктеш, ошол дагы сен менен отурган, санаалашкан адам болуп калат. Кээ бир адамдын, может, Фейсбугунда 1000 адам бар болушу мүмкүн, 5000 адам бар болушу мүмкүн. Ар бирөөнү барактап, эмне жазып атат, эмне деп атат, ушактарын окуп, комментарий берип, канча өмүрүн, убакытын жоготуп атат. Айырмасы кайсы? Башка адамдарга деле барса, ошол отуруп убакытын коротмок. Бүгүнкү күндө мурункундай эмес, мурунда бир аз кыйыныраак болгон. Башка адамдар менен барып отурушка да убакыт жумшап, басып барып, анын да убакытын сурап, жок болуп калса, кайра кайтып келип. Азыр эч бир адам үйүңө чакырбай деле, барбай деле, бир комнатада бекинип отуруп алып, телефонуңду ачып алып, каалаган адам менен жазышып, каалаган адамдардын профилдерин карап коюп, интернеттен башыңды чыкпай тура беришиң мүмкүн. Бул дагы ошол жаман мажлис. Өмүрүн өлтүрүп атат, убакытын өлтүрүп атат, кайдыгерликке алып келатат, жалкоолукка алып келип атат, канча деген жакшы иштерден кур калып атат. Же акыретине пайда жок, же дүйнөсүнө пайда жок, же балдары менен сүйлөшө албаса, кечке телефонду карап отурса, эмне жакшылык болсун бул? Мындан да өткөн жаман отуруш барбы? Ошон үчүн ушул сен так билип алыш керек. Кээ бирөө үчүн адашат экен да. Дос деле баягы бир кафеге барып, чай ичип, анан бирөө менен барып. Туура, ал да убакытын өлтүрөт, туура эмес болсо. Бирок бүгүнкү күндө бизди, адамдарды азгырып аткан нерсе, мурунку учурлардагы айтылгандай, бүгүнкү күндө мен ушул шейхтерден угушум боюнча, ушу интернет, соц тармак. Эмнеге алек болуп кала турган болсоң, ошол нерсе сенин досуң, ошол нерсе сенин отурукташканың, убактыңды, өмүрүңдү жеген, бактысыз кылганың. Түндө уйкудан калат, түнү менен телефондо тигичи, анан эртең менен багымдатка тура албайт, тахажжудду айтпай эле коелу. Анан эмне десе, ушу намаз окуй албай атам, эртең менен тура албай атам деп. Бешинчиси, жакшы адамдар менен жүрүүдөгү пайда. Бешинчи пайда: бул жакшы адамдар менен жүрүүдө кыямат кайымда алардын шапаатына илинип калуу мүмкүнчүлүгү бар. Субханалла, Аллахтын уруксаты менен, буйругу менен, Алла Тааланын жакшылыгы менен, мээрими ырайымы менен ушундай мүмкүнчүлүк берген бизге. «Жакшы адамдар менен жанаш, жаман адамдан адаш» деп кыргызда айтып кеткендей, жетесиң мураска, жаман менен жүрсөң, каласың уятка. Мына, мурас да ушул. Жакшы адамдар менен жүрсөң, кыямат кайымда солих адамдар дагы жакындарын издейт, Аллахтан дуа кылып суранат алар дагы. Эми узун хадистер келген, мен кыскартып айтып атам. Бейишке киргенде алар да «баланча, түгүнчө деген адамды билчүмүн эле бул дүйнөдө, о Аллахым, кайда алар?» деп. Хасанул Басри рахимахулланын сөзү бар: «Истаксиру минал муминин», момун дос адамдарды көбөйткүлө. Минхум яшфау фи карибихи ва садиқа. Момун адам шапаат кылат жакынына дейт, жакынына, досуна шапаат кылат. Куранда аят бар, «Фама мин шафиин» деп, тозокко түшүп калган адамдардын сөзү. «Бизге шапаатчылар жок эч кандай», — дейт. «Вала садикин хамим», жакын дос да жок турбайбы дейт. Көрдүңүзбү, шапаатчылар да жок бизге, жакын дос да жок турбайбы. Себеби капыр адам капыр менен жүрөт, бузук адам бузук менен жүрөт, момун адам момун менен жүрөт. Жакын адамдар менен, жакшы адамдар менен жүрбөсөк, бешинчиси пайдасы — шапаатка түшүп калууга. Жакшылар менен жүрсөк, көп өзгөрүү болот. Алтынчысы, эгер ошондой солих, жакшы адамдарды көрүп сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк болбосо, чет өлкөдө жүрөт бирөө, алыс жакта жүрөт, «мен кайдан табам андай адамдар менен, кантип отура алам алар менен, менин мүмкүнчүлүгүм жок го» дегендерге багыт. Мына, Аллах Тааламдын ырайымы менен бизге жеңилдетип койду. Мына, азыр деле түз эфирде угуп атабыз бири бирибизди. Кандай десе, жакшы адамдарды жакшы көрүү, ошолордун өмүр баяндарын окуу, алар менен таанышуу. Каякта таанышасың бүгүнкү күндө? Интернеттен колуң бошобосо, ушактан башыбыз чыкпаса, бири бирибизди жамандап, ызылдап жүрсөк, сахабалардын, табииндердин, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын, улуу аалымдардын өмүр баянын окуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткандай, «Ал мару маа ахабба» деп, адам кимди жакшы көргөн болсо, ошолор менен болот. Алар менен денең бир болбосо да, жүрөгүң бир, жүрөгүң жакын аларга. Өтүп кеткен адамдар деле болсун, ошолордун өмүр баянын окуп, өрнөк алып, айбарат алып жашоосунан. Чоң аалым Ибн Мубарак ушул адатынан мечитте намаз окуса эле, намаз бүтөр менен шашып үйүнө каччу экен. Ушу мечиттеги адамдар отуруп алып, кээ бир ушакчылар мечиттен чыгып деле сүйлөй беришчү экен. Аларды айтчу экен да, сурап бир күн таң калыптыр да Ибн Мубарак: «Эй, Мубарак, эмне биз менен отурбайсың, мындай чер жазып, сүйлөшүп отурбайсың?» — дегенде. Мен эмнеге отурам силер менен, дейт да. أجلس مع الصحابة والتابعين، أنظر في كتبهم وآثارهم. Мен сахабаларды, табииндерди карайм, алардан китептердин окуйм, өмүр баянын, асарларын окуйм. Мен силер менен эмне кылам мен, дейт. أنتم تغتابون الناس. Силер ушак кылып атасыңар адамдарды, ушак кылып атасыңар силер, дейт. Мына бүгүнкү күндө ушактар соц тармакта туруп алып, такталбаган эле бир азыр сайттар бар, акча табашат, заказ аткарышат. Бирөөнү жамандап бер деп акча алат да, ошону жамандайт, токуйт. Такталбаган нерсе жана бирөө поделиться кылат, анан ага комментарий жазат. Мына ошентип ушактап коюп бирөөлөргө деп кыйналган күндүн суугунда дарат алып, мечитке барып, намаз окуп, ар кандай кылган сооп иштердин үстү бирөөнү жылуу үйдө отуруп алып, сообубузду берип, күнөөбүздү өзүбүзгө жыйнап отурабыз. Ошо акылга жетеби? Далилдеп бере албайбыз. Ал нерсе чын болсо дагы, кантип элге жарыя кылып, жалган айтып, жалган болсо доомат кылып, чын болсо ушак айтып, андай болбойт. Ошон үчүн мурунку аалымдар айткан: эгерде сен бирөөнү ушактайм десең, анда ата энеңди ушакта деген. Эмнеге десе, ошол соопту башка бир тааныбаган, сага жакыны болбогон адамга бергенден көрө ата энең алсын сенин сообуң. Себеби деген адамды ушактаганда сообуң кайтарып, анын күнөөсүн аласың, сен сообуң бересиң. Ушак андагы кемчиликтерди айтуу, ага жакпаган нерселерди айтуу. Жетинчиси, чоң солих адамдар менен, жакшы адамдар менен жүрүүдө даражаң көтөрүлүп, Аллах Тааланын алдында жөн эле жакшы адам эмес, даражалуу адамга болуп калышка мүмкүнчүлүк бар. Бул окуяга Кахф сүрөнү окуганда көрөсүздөр, 18-аятка бир көз чаптырып караңыздар. Мындай дейт: Аларга сен караганыңда, дейт, сен аларды ойго деп ойлойсуң, дейт. Чынында алар уйкуда, уктап жатат. Бул жана үңкүр ээлерин айтып атат Алла Таалам Кахф сүрөсүндө. 300 жыл уктап жаткан Аллах Тааланын кудурети менен. Бул окуяны билесиздер. Ошо жаштар жеринен качып, ал жерге ибадат кыла албай, булардын башын ширкке салайын дегенде качып кеткен топ жаш балдар. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا дейт. Алла Таалам айтып атат, назар кылыңыздар, эмне дейт? Чынында алар уйкуда, дейт. Биз аларды оң сол жамбаштарын оодарып турабыз, дейт. Ушинтип оодарылып турат экен 300 жыл бою. Элестетиңиздер, аалымдар айтат, ушу денелери бир жака неме болуп кетпесин деп, Алла Таалам ушинтип оодарып турган буларды. Эми караңыздар, бул жерде биздин айта турган маселе эмне? Бул жерде алардын ити, дейт, ит да болгон да ошол жердин биринде. Алардын ити болсо тирүү сыяктуу, ошо ит да уктап калган, тирүү сыяктуу бутун астына, аст тарапка сунган бойдон жатат да ит дагы ошо 300 жыл ушулар менен. Эгер аларга карасаң, жүрөктөрүң, жүрөгүң, дейт, кооптонуп артыңа качасың, дейт. Ошол мындай сөлөкөттү, ошол көрүнүштү көргөн болсо, ошондо үңкүрдө 300 жыл жаткан адамдар качып кетмек элең, дейт. Бул жерде тафсиринде Куртуби деген муфассир эмне дейт, караңыздар: إذا كان بعض الكلاب قد نال هذه الدرجة العليا بصحبته ومخالطته الصلحاء والأولياء، حتى أخبر الله تعالى بذلك في كتابه جل وعلا، فما ظنك بالمؤمنين الموحدين المخالطين المحبين للأولياء والصالحين дейт. Аллаху акбар, субханалла. Имам Куртуби айтып атат: эгер ит ушундай даражалуу адамдар менен, оулия, жакшы адамдар менен аралашып, ошолор менен ошол жерде болуп калышы, ээрчип кетиши, ошолор менен бирге болуп калышын Аллах Таалам Куранда эскерип атат, итти эскерип атат, иттин даражасын көтөрүп эскерип атат, ошол иттин ошолор менен болуп калгандыгына. Эми сен ойлонуп көрчү, сен момунсуң, Аллахты жалгыз тааныган адамсың, жакшы адамдарга, аулияларга, солих адамдарга чогулуп, ошолорду жакшы көрүп жүргөн болсоң, кандай болосуң анда? بل في هذه تسلية وأنس للمؤمنين. Ошон үчүн күнөөң болсо дагы, кандай адам болсоң да, өзүңдү артка тартпагын, сенде мүмкүнчүлүк бар. Алла Таалам ушундай адамдарды стимул берип атат. Ит ушундай даражага жетип атканда, ит аты, ушул иттин кыямат күнгө чейин Куранда эскерилип калды, ушундай жакшы адам. Эмне, итче да жокпузбу биз? Жок деген, биз да жакшы көрөйлү ушундай солих адамдарды, жаман көрбөйлү, ушактабайлы. Сегизинчи пайда: жакшы адамдар жаман адамдардын таасирлеринен. Жүрөктө дат басат да, ошол датты жакшы адамдар менен жүргөндө ошол нурданат. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтты го: силердин ыйманыңар кадимки кийим эскиргендей, кийим кирдегендей кирдейт, дейт. Ошон үчүн ыйманыңарды жаңылагыла деген, ыйманыңарды жаңылагыла деген. Муаз ибн Жабал деген улуу сахаба, аалым сөзү бар. Сахабаларга айтып: اجلس بنا نؤمن ساعة деп, кел, отур, бир саат болсо дагы Аллахты эскерип ыймандашалы деп. Фатхул Бариде келет ушу, Сахих Бухаринин шархында, Ибн Ражабтын китебинде, Ибн Ражабтын сөзү. Ушул жакшы адамдар менен отуруу, ыймандашуу ыйманды жаңылайт, ыйманды көтөрөйт, ыймандагы даттарды кетирет. Мунун артынан эмне келет? Мунун артынан ошондой. Баян, даават, Аллахтын китеби, пайгамбар саллаллаху алейхи хадисин укканда жүрөгүңүздө ыйман көтөрүлүп, ыймандан рахат алып баштайсыз. Ал эми жаман адамдар менен жүрө берген болсоңуз, аят, хадис, Аллахтын сөздөрүн укканда аллергияңыз келип, жиниңиз келип, жакпайт андай сөздөр. Себеби бул адамдарга, жаман адамдар менен жүрө берип, жана алкаш деле адам арак ичип жүрө берсе, арак ичмейинче бир ордунда турбай калат го, ууланып калат денеси, ага арак эле көрүнөт көзүнө. Мына ошондой эле жашоо. Жаман адам менен жүргөндө ошолор менен жүргүң келип калат, ошолордун сөзүнөн гана рахат алып каласың. Бирок чындыгында анын жүрөгү карайып кеткен, дат басып кеткен, ошондой жаман, бузук иштерди каалап баштайт, жакшы сөздөр жакпай баштайт. Тогузунчу пайда: жакшы адамдар менен отурууда жок эле дегенде күнөөдөн алыс болобуз. Аалымдар айтат, жок эле дегенде адам күнөөдөн алыс болобуз. Шейх Аллама Абдурахман Ас-Сади сөзү бар: "أقل ما تستفيده من الجليس الصالح، وهي فائدة لا يستهان بها، أن تكف بسببه عن السيئات والمعاصي". Эң жөнөкөй эле пайда дегенде, жакшы адам менен отурууда күнөөдөн, күнөө иштерден, бузук иштерден адам алыс болот. Мына ошондой нерселерден оолак болот адам. Ушул эле пайда болгондо кандай деп айтат: "لولا يستفيد المسلم من أخيه الصالح إلا أن جلوسه معه يمنع من الوقوع المعاصي لكان خيرا كثيرا". Ушул жакшы адам менен отуруп калууда күнөө иштен, бузук иштен эле сак болуп калса, ушул эле өзү эле канча жакшылык дейт. Мына ушундай баянды эле угуп калып, бирөө отурушу мүмкүн, клип угат, бирөө музыка угат, бирөө дагы ушакты окуп атат, бирөө ушакты жазып атат. Жарым саат убакыт кетип калып атпайбы, канча күнөөнү топтоп, канча сообун берип атат. Бир адам куран окуса, хадис укса, мына азыркы түз эфирге катышып калса деле, бир сөздөн пайда алып калсаң деле, бир сөз адам жашоосун өзгөртүп коюшу мүмкүн, бир эле сөз. Ошон үчүн жакшы иштерден артта калбаш керек, мындай жөнөкөй, жеңил карабаш керек. Каякта жакшылык болсо, умтулуш керек, жамандыктан алыстап, оолак боло бериш керек. Тогузунчу таасири жакшы адамдар менен жүрүүдө — лечение. Бул пайда да. Аалымдар айтат, лечение, пайда, ыйлач деп коет. Адам шыпа, дары десе эле баягы материал жактан эмес, адам жан дүйнөсү да ооруйт, ооруйт. Ошон үчүн кээде аяттардан, намаздан, зикирден, мечитке баргысы келбейт, ушундай ооруп, жүрөк тартпайт. Музыка укса, эс алып кандай болуп, жаман адамдар, жаман окуяларды уккусу келет, көргүсү келет, жүрөк оору да. Жакшы адамдар менен жүрүүдө ушундай оорулардан арылууга себеп болот. Йемендеги чоң аалым Мукбил ибн Вади бир жакшы сөзү бар. Неме дейт? "المشي مع أهل السنة والجلوس معهم بحمد الله يعتبر علاجا من كثير من الأمراض" дейт. Ахли сунна адамдар менен, жакшы адамдар менен отуруу, Аллахтын жардамы менен ошолор менен отуруу, жүрүү көп оорулардан арылууга, дарыланууга, ошол оорулардан сакаюуга себеп болот деп айтат. Мына ушундай, туугандар, момун адамдар менен, жакшы адамдар менен жүрүү кандай пайдалуу. Бул нерселерди биздин ата бабаларыбыз деле ушу сезип, көрүп, жашоосун, тажрыйбада айтып кеткен го. Жакшы болуш аста аста, жаман болуш бир паста деп, баягы душмандан бир сактан, жаман достон миң сактан деп. Казанга жакын жүрсөң, көөсү жугат, ууруга жакын жүрсөң, чуусу жугат. Мына ушул сөздөрдүн баардыгы жөн айтылган эмес, ушул бүттү ушул аят, хадистерге төп келет. Акмак достон акылдуу душман артык деп, жакшынын шарапаты, жамандын кесепети деген ушул да. Жана жамандын кесепети акыретте да токтобойт экен, бул дүйнөдө да жүрөт. Жаманга жүрсөң, кесепети бар, жакшы менен жүрсөң, шарапаты бар. Жакшыга жанаш, жамандан адаш. Ушунун бүттүгү мыкты сөздөр. Адамдын жүрөгү өтө бат таасир алуучу. Кээ бир аалымдар айтат, ушул айнек сыяктуу деп, айнек сыяктуу, пахта сыяктуу деп. Айнекти катырып койсоң, сынып кетет. Адамдын жүрөгү ушундай назик. Акыркысы, жаман адамдар менен отуруудагы акыркы таасири чоң жамандык айттык, кайдыгерликти алып келет, кайдыгерликти алып келет жана жүрөктү бузат экен. Кайдыгерлик деген эмне десе, кайдыгерлик деген бул жашооңдогу максатыңды жоготуп баштайсың, акыретке умтулбай каласың, күнөөлөрдү жеңил карап каласың, жакшылык иштерге бет албай каласың, жаман иштерди жаман көрбөй каласың. Жакшыны жаман көрүп, жаманды жакшы көрүп калгандар бар, Алла сактасын. Ак менен караны айырмалабай каласың. Бир жер бетинде басып жүргөн эки буттуу, пайдасы жок бир надан адам болуп калат, Алла сактасын. Кайдыгерлик келсе, жүрөк бузулса. Фудойл ибн Аят рахимахулла айтат: "ومن كان مجلسه مع المساكين نفعه". Ким жөнөкөй адамдар менен отурган болсо, пайда алат, пайда берет ага. Сен ушундай адамдар менен отурбагын, ал сенин жүрөгүңдү бузат. Жүрөгүңдү бузган адам менен отурбагын. Ким десе, динди өзгөрткөн, дин менен ойногон адамдар менен отурба. Мен коркомун Аллахтын сага каары түшүп кетпесин деп. Тобо кылайлы, жакшы адамдар менен жүрөйлү, жашообузду өзгөртөйлү. Мына азыр орозо айына жакын калды, ушундай мүмкүнчүлүк, мүмкүнчүлүктүн айы. Аун ин Абдилля деген, жаңылбасам, табииндерден, бул чоң аалым сөзү бар: قلب التائب بمنزلة الزجاجة يؤثر فيها جميع ما أصابها. Тобо кылган адамдын жүрөгү ушундай бир назик айнектей болот, баардык нерсе ага таасир берет. إلى قلوبهم سريعة. Ушундай айтылган даават, жакшы сөздөр таасир бат берет, аларга жүрөгүнө тез жетет. وهم إلى الرقة أقرب. Алар ушундай жумшактыкка жакын болот. Ошон үчүн فداووا القلوب بالتوبة, жүрөгүңөрдү тобо менен дарылагыла. فرب تائب دعته توبته إلى الجنة حتى أوفدته عليها. Канча деген тобо кылган адамдардын тобосу мына ошонун артынан бейишке кирди, бейишке жетеледи ушул нерсе. Ошон үчүн тобо кылган адамдар менен көп отургула. وجالسوا التوابين. Эмнеге? فإن رحمة الله إلى التوابين أقرب. Себеби Аллахтын ырайымы, мээрими тобо кылгандарга жакын. Бул деген сөз жамандыктан айрылган, жакшылыкка жолго багыт алган жүргөн адамдар менен отургула, ошол менен маектешкиле, ыймандашкыла, эскеришкиле. Бүт ушул нерсе биз үчүн пайда болот. Ал эми жаман адамдар менен отурсаң, тек гана маанайың чөгөт, ыйманың түшөт, пайда алып келбейсиң деген сөз.